Комитетте бул мыйзам талкууланып жатканда мен өз ой пикиримди айттым элем да. Убагында мына СССР таркап 1991 жылдан бери бир топ приватташтырып кеткен социалдык объектилерди артка кайрылып жаткан убактар болуп атат. Арасында бирок мен үчүн таң калыштуу мындай тандалма учурлар болуп кетип атат да. Кээ бир учурда ошол соц объекттерди алган адамдарга кайра эле өздөрүнүн арендага берип калып атышканда учурлар болуп атат. Буну да парламенттен талкуулаганбыз. Ошондуктан мен бул мыйзамды эмнеге колдоп жатам, урматтуу кесиптештер? Дүйнө жүзүндө азыр экономикалык кырдаал жеңил эмес да жалпысынан. Өзгөчө ковидтен кийин экономика бир топ мамлекеттерде кыйрап, кайра азыр өзүнө эми өз калыбына келип жатат. Анан инвесторлор тартабыз дегенде эң биринчи биз ички инвесторлор жөнүндө сөз кылыш керекпиз. Сырттагы инвесторлор, ички инвесторлордун мамлекет ичиндеги акыбалын карап туруп шарттарын сурайт да. Мамлекеттин көңүлү кандай силерге, укук органдардын көңүлү кандай болуп атат? Негизги сырттагы болуп жаткан окуялардын таасирлери кандай болуп жатат деткенде, биздин ички инвесторлор эмне деп жооп бериш керек? Бизде деген кызыл китепке гарантия жок. Бизде деген 30 жыл, 40 жыл мурда мамлекеттик кызматта отурган адамдар профсоюздардын менчикте имараттарын, жалпы ошол имараттарды приватташтырып, анан экинчи, үчүнчү добросовестный покупательдер алса деле, мамлекет мына ушунча жылдан кийин кайра ошого көңүл буруп атат. Соц объектилер жөнүндө сөз кылган жокмун да. Ошол нерселерди эске алганда, урматтуу коллегалар, мен ойлойм, өкмөт башчыбыз да, мамлекет башчыларыбыз дагы революция болгон сайын улам передел имущества болбош керек, бул токтош керек. Анткени деген кыйын учурларда эң башында экономиканы көзөмөлдөй турган, экономикага чоң салым кошо турган бул ишкерлер. Ошол өзүбүздүн ишкерлерибизди тонобой, коркутпай, үркүтпөй колдоп бериш керекпиз. Ошондуктан ушул мыйзамдарды мен ойлойм, президент администрациясына келсе, ал жерде иштеп жаткан адамдар деле туура түшүнүп, колдоп, 3 окууда биздин мына эмки жумада таркайбызбы, таркатпайбы бизди, ошол маселени эске салганда 3 окууда колдоп берсек, ушуну президентибиздин колуна келсе, кол коюп берсе, өтүш керек деп ойлойм. Экономика министрлиги деле колдоп берет болуш керек. Администрация президента деле буну түз көзү менен караш керек деп ойлойм да. Элдар мырза, бул мыйзамды бүгүнкү күндө чыгарган сиз эле мындай эргишкенсиз да. Бирок коллегаларым көпчүлүгү колдоп берет деп ишенем. Рахмат, колдойм. Мен бул жерден комитетте талкууланган эми бир айтылды эле, бияктан да кайталап коеюнчу. Урматтуу коллегалар, у нас в Кыргызстане даже срок давности по убийству есть, извиняюсь, да? Не рассматриваются какие-то дела закрытые, к сожалению. У нас даже коррупционный иштер боюнча срок давности бар экен, да? Анан мени мындай кызыктырган бир нерсе бар да, ошол приватизация кеткен оокат боюнча. Вспомните, пожалуйста, крупные скандальные дела. Хоть одного бывшего высокопоставленного чиновника привлекли к ответственности? Нет. За столько лет, с 91-го года, сколько было приватизировано имущества? Наказывают только тех последних приобретателей. Где тот бессовестный, наглый, циничный чиновник, который, пользуясь своим положением, продал в свое время эти территории, заводы, участки в свое время? Ни одно мы не привлекли к ответственности. Я хочу повторить, пусть ему будет 80-90 лет, давайте привлекать к ответственности. Вот тогда будет в стране порядок, а не так, кто пошел и договорился. И в итоге тот, кто взял кредиты по миллионы долларов под огромные проценты, вынужден теперь и без дома, и без кредитов, и без имущества оставаться. Вот такое происходит сейчас по всей стране. Поэтому у меня большая просьба. Наши руководители, я думаю, они слушают наши заседания, да, надо нам начать, если процесс очищения идет, пусть он будет таким полноправным и полноценным. И если эти люди, которым 80-90 лет, когда-то отдавали какое-то имущество, надо проверить и их членов семьи, и их детей. Потому что у нас было 5 президентов, в окружении 5 президентов, сколько у нас долларов, миллионеров и миллиардеров, внезапно разбогатевших людей было. В принципе, и сейчас это происходит. Надо, чтобы эти все товарищи поняли, что когда-нибудь будет ответственность, что за счет государства нельзя богатеть. И только смотреть в сторону предпринимателей, которые как дойные коровы, которые дербанят все.
Каждая новая власть приходит, каждый раз происходят какие-то события, и виноваты бедные предприниматели. А как наша экономика будет тогда развиваться? Надо, чтобы Красная книга была гарантирована. Надо, чтобы частная собственность была гарантирована. Никакие придуманные там 1980 года красные линии не должны служить каким-то критерием для отъема чужого дома, для отъема чужой частной собственности. И мы к этому уже давным-давно должны были прийти. И такие законопроекты уже должны поставить точку над этим. Спасибо.